Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге мына ушундай сатыла турган Hyundai Grandeur үлгүсүндөгү автоунааны көргөзмөкчүбүз. Мен сиздерге унааны айландырып көргөзгөнчө маалымат бере кетейин. Унаа 2018 жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган, 2018 жылдын акыркы айы экен. Кыргызстанга келгенине 3-4 ай эле болуптур. Унаанын азыркы абалы аябай жакшы абалда экен, көрүнүшүнөн эле көрүнүп турат. Мына ушундай өзүнө жарашыктуу дискаларында, 2018 жылкы 3 объемдогу газ кореец Hyundai Grandeur сатууга чыкты, достор. Айта кетчү нерсе, унаа такси кызматында жүргөн, бирок көп жүргөн эмес. Унаа эч кандай кордукту көргөн эмес, кыйналган эмес. Эми ички абалын көргөзүп коеюн. Ички салон аябай жакшы, таза, тыкан сакталыптыр, эч кандай тытылган, айрылган жерлер жок. Кожада отуруштар кожа, электро жылдыргычтарда. Комплектация жирный дейт ээси. Подогрев, обдув бар, бир гана люк менен 360 гана жок экен, калган баардык нерсе бар экен. Мынакей, достор, бул арт жагынан көрүнүшү. Арт жагында да чыканак тирегичтер, арт жагында дагы подогрев, обдув бар экен. Унаанын жалпысынан кыскача көрүнүшү мына ушундай. Унаа азыркы учурда жүрүп турат, бирок эч кандай үн жок, как гибрид сыяктуу экен. Hyundai Grandeur 2018 жылы чыгарылган, Корея өлкөсүнөн, акыркы ай. Пробегин айтпай калыппыз. Пробег канча эле? Пробеги 250 миң километр жүргөн экен, достор. Унаа 2018 Hyundai Grandeur. Айтылыш баасы 13 200 АКШ доллары, бир аз гана сүйлөшүү жолдору бар дейт. Кыргызстанга келгенине аз эле болгон. Унаа Ош шаарында болот. Биз ээсинин номерин экрандын алдына жазып коебуз, байланыша бересиздер.